Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, амансыздарбы биздин ардактуу коноктор. Сиздер менен Көгүлтөр оттун боюнда көз көрүшүп турганыбызга кубанычтабыз. Сөзүбүздүн башында бизди бул жерге Көгүлтөр оттун боюна жолугушууга бир негизги себепчи болгон студенттер майрамы, алгач студенттер майрамы менен бүткүл студент жаштарды, келечек ээлерин куттуктап, аларга ийгилик демекчибиз. Үч про жалгыз тек, үч кылкомуз, чертилбейт, күүгө келбейт чебер колсуз, оп-оңой, көргөн көзгө жөп жөнөкөй, бирок да өнөрү бар, айтып болгус дегендей. Кийинки кезегибизди комуздун коштоосундагы ырга берсек. Рахмат Элзат, чыгармачылыгың өркүндөй берсин, сага ийгилик каалайбыз. Анда эмесе бүгүнкү кечебизде биз ийри отуруп, түз кеңешип дегендей эркин отуруп, эркин баарлашып, келечек, студенттик күн, студенттик өмүр тууралуу бир кеп козгоп алсак. Жаштыктын бир жалындаган мезгили бул студенттик күндөр дешет да. Ошол студенттик күндөрдү ар кимибиз ар кандайча өткөрөбүз. Мына студенттик күндөрдү деги эле студенттик күндү кантип өткөрүш керек? Деги эле бул студенттик күндү дүйнө элдери кандайча майрамдашат? Ушул суроонун тегерегинде бир кеп козгоп көрсөк. Студенттик күндү өтө кызыктуу өткөрүш керек, эстен чыккыс кылып. Дүйнө элдерине көз салып карай турган болсок, кантип өткөрөт студенттер? Мисалы үчүн Бельгияда студенттер бул майрамды төмөнгүчө өткөрүшөт да. Мисалы студенттер көбүнчө бири менен чогулушуп, барларга киришип, барларды өткөрүшөт. Алар көбүнчө 7-8ден болушуп чогулушат дагы, барларга киришет. Ал эми мындай окутуучулар болсо, алар көбүнчө пикниктерге чыгышат дагы, ошол жерде өткөрүшөт. Анан студенттер, Бельгиядагы студенттер көп ырдаганды жактырып өшүп кеткен дагы, ошол күндөрү бийлегенди, музыка укканды жактырышат экен. Анан бир гана студенттик 17 ноябрь эмес, алар сессияны тапшырып бүткөндөн кийин деле, ийгиликтүү тапшырып бүтүшсө, ошону өзүнчө майрам кылып өткөрүшөт экен да. Биз деле бир башка дагы майрамдарды дал ушинтип өткөрсөк болот да. Сиздерге мен ушул студенттик төмөнкү 4 сапырдын белек катар тортулап коймокчумун. Бизде кайда өз үй айлык, кээ бирде калбай калат тыйынчайлык,
А бирок жүрөгүбүз толо сүйүү айткылачы, мындан өткөн барбы байлык? Студенттик күндү көбүнчө жакын курбуларым менен айланып, кафелерге кирип, көңүлдүү ырдап, ар кандай оюн зоокторду уюштуруп, көңүлдүү өткөргөнгө аракет кылсак, Дания өлкөсүндө студенттер булар эң жакын достору менен биригишип, бирөөсүнүн үйүндө олтурушат дагы, ошол жерде ырырдашып, гитара чертишип, көңүлдүү жакшы өткөргөнгө аракет кылышат дагы. Анан кечиндеси барларга кафелерге кирип улантышат. Дагы бир кызыктуу жери, гимназияны бүткөн студенттер, алар өздөрүчө үй бүлөсү менен атайын бир мындай чоң машинаны прокатка алышып туруп, шаарды, көчөлөрдү айланышып, ошол машинанын ичинде ата энеси менен, үй бүлөсү менен, ошо үй бүлө мүчөлөрү менен ар кандай ырдап, бийлеп дегендей оюн зоокторду уюштурушат да экен. Анан ошол күндүн калганын кафеде же үйдө улантышып, көңүлдүү өткөргөнгө аракет кылышат экен да. Өзү билгендей эле Американын эли кыйын бай келет. Жана ошондой эле алар өздөрүнө студенттер, бул университетте окуган студенттердин байлар окуйт деген сөз бар да. Ошол жерде алар тоскондо, алар достору менен эмес, алар көбүнчө 7-8ден же болбосо кыз жигит болуп, алар шаардын четинде же шаарга жакын жерлерде отурушат. Жана алар өздөрүнө бай клубтарга барып, алар өздөрүнө мартини заказ бериши да мүмкүн экен да. Ушул тууралуу дагы айтып кетейин экен. Студенттик өмүр, студенттик сүйүү, студенттик наам дегендир бардык эле адамдарга насип этпеген нерселер да. Ошо силердин ушул ыйык аттын ээси экениңерди дагы бир жолу эске салуу менен мен силерден мынаны сурагым келип турат да. Студент болуп ушул жерге келгенден кийин бир студенттик кандай өзгөчөлүк болду? Кандай бир көз ирмемдер өттү силерден? Бир кызыктуу көз ирмемдериңерден бир экини айтып берсеңер. Биз студент болгондон кийин, бул жерге келгенден кийин биз чоң турмушка, жаңы турмушка кадам таштайт экенбиз. Мурда мектеп мезгилинде ата-энелерибиз менен бирге эртең менен турасың, ата-энең тургузат, сабагыңа карайсың, эжекең оку дейт. Ал жерде басмырга, бул жерде өзүң турасың, өзүң үчүн өзүң күрөшөсүң, сабактарда өзүң аткарасың да. Эжекелер темаларды берет, китептерди берет. Биздин эң айырмаланган күн ушул, мына коңур күздүн койнунда, көгүл оттун боюнда отурабыз. Мындай күн мектептен кайдан болсун, болбойт да. Ошондой күндөрдүн биринде майрам болду да бизде. Майрам болуп, мен өзүм башыман өткөн окуя. Эртең мен уйкусурап келип распенияны карадым, анда 1-курс болчумун. 3-курстун распениясын көрдүм да, мен чуркап барып 3-курстун распениясына менен лекциясына кирип отуруп алып турдум да. Анан жигит, сен ушул курста окуйсуң да, карасам баары чоочун, эч кимсин тааныбайм. Жок, анда бар распенияны көрсөтүп койгула деди. Бир кыз келип мага распенияны көрсөттү, распенияны үйрөткөн да магачы 1-курска келгенде. 3-курска жаңы келгенбиз да. Анан келип биринчи эле келген күнү эле расписанияны карашка туура келди. Келип эле 2-курстун расписаниясын карап, эски боюнча эле барып отуруп алып турбуз да биздачы. Кийин келип айтып атпайбы, сизде канчанчы курсуңуздар деп. Тааныша келсек эле алар жаңы келген курстар экен. 1-курска келгенде мен ошо корпуска барып, факультетке барып, өзүмдүн немен билип, группама кирсем, бир кыз отуруптур да. Анал кызды мен куратордум деп ойлопмун да. Мен аны менен саламдашып, учурашып, мен дагы менен байланышта сүйлөп, ушу менин кураторум болосузбу десем, ал көрсө анын аркасынан да бир эжекке кирип келди да. Ал көрсө ошол куратор экен, а берки менин группалашым болот экен да. Ушундай кыз болуп калды. Биз мектепте башта 40 мүнөттөн окуп үйрөнүп келгенбиз да. Бул жерге келсек болсо пара деп коет экен, 80 мүнөт болот экен да. Ал болгондо да парада лекция болот экен да, жалаң. Эжекелер сүйлөп берет экен, аны жазыш керек экен. Жазганда уйкусурап, уктап, анан кийин окуганда эмне деп жазганыбызды билбей күндөр да болду да. Силердин ушу жакшы күндөрүңөрдү, бактылуу күндөрүңөрдү коштогон жагымдуу музыка кезекти беребиз. Биздин Ош мамлекеттик университетте бир гана билим берүүнүн мега борбору эмес, таланттууларды да таптаган бир таланттууларды дагы койнунан учурган бир ордо экендигин баарыбызга белгилүү да. Ошондой таланттуу кыздарыбыздын бири Назбүбүгө кеп кезегин берсек, Suyuda aylasın geç almay, armanda жүрүп
асманда жанган жылдыздай сүйүүнүн сырын чече албай ашыгам сага жете албай сагынам сени сагынам сүйүүмдөн үмүт үзө албай сүйүүнүн баркына жеткен жашоодо адам бар бекен ашыктык отуна күйүп сүйүүсүн түшүнө билген арнаган махабатымды айта албайм жүрөк кайгымды жанар деп үмүт үзө албайм сүйүүнүн балдай татымы сүйүүнүн көзү көрбөс түрлөрү бар, сүйүүнүн кулагы укпас үндөрү бар, сүйүүнүн кышта болсо жайдан жыргал үзүлбөш башка адамга гүлдөрү бар, сүйүүнүн арфаларга бербей турган өзүнүн тарта турган күүлөрү бар дегендей сүйүү сезими кимдин гана башынан өткөн эмес, баарыбыздын башынан өткөн сезим бул биз эле эмес. Кылычтын мизинен жалтанбаган баатыр эрлер да ушул сүйүүдөн жалтанып, сүйүүнүн астында сынып, сүйүү үчүн жан берген экен. Мына ушул студенттик өмүрүңөрдүн кайсы бир бөлүгүн сөзсүз сүйүү куштоору талашсыз. Ошол сүйүү сезими жөнүндө силердин башыңардан ушул сүйүү сезими өттү беле? Чыныгы сүйүү бар экенине ишенесиңерби? Сүйүүнүн дагы акыл менен башкарса болот дегенге кандайча карайсыңар? Сүйүү дегенди биз бийик чоку деп дагы көрсөк болот да. Анткени сүйүү бул ошол тоонун чокусунда турса, же болбосо бакыт ошол тоонун чокусунда турса, ошол бакытка жетиш үчүн адамдар ушунчалык көптөгөн кыйынчылыктар менен ошол чокуга чыгып, ошол бакытка жетиш үчүн ылтынат да. Мен ойлойм, бул сүйүүнү акыл менен башкара алганга болбойт деп. Анткени бизге ушул далил катары бул Канат менен Заринанын сүйүүсү болуп өткөн да. Ошол сүйүүнүн күчтүүлүгү менен алар өлүмгөчө барышкан да. Мен ойлойм, ушундай сүйүү азыркы жаштардын арасында дагы жок эмес деп. Сенин оюңду урматтайм, бирок сөзүңө каршы чыгам да. Эмне деген анда сүйүүнү акыл менен башкарып болбосо, Жаңыл мырза эмне үчүн Түлкү мырза менен кетип калган жок? Намысы деп бир элдин намысы, Нойгуттун намысын бузам деп калып калбады, өзү сүйүү үчүн өзүнүн түлкүнү өлтүрүп койбоду, сүйүүм деп кеткен жок да, намысы менен, акылы менен башкарып калбады. Мүмкүн азыр мен Жаңыл мырза десем сен айтышың мүмкүн, бул чыгарма депчи. Чыгарма адабиятта жазылат да. Адабият болсо бул турмуш чындыгы. Эч качан чыгарма бул бейжеки жазылбайт да, чындыкка негизделип гана жазылат да. Ошондуктан айтарым бул сүйүүнү акыл менен башкарып болот. Кыргыз элинин ушул күнгө чейинки жашап келген тарыхында бул акыл менен башкарган учурлар көп эле кездешет. Менин оюмча кичине туура эмес болуп калды. Себеби сүйүүнү акыл менен башкарууга болбойт да. Сен азыр айтып атасың, чыгармаларда жазылган деп атасың, ал чыгармаларда башкарууга болот, башкарылган деп жазылган деп атасың. Чыгарма бул чыгарма да. Бул адам өзү чыгарган да. Ошон үчүн чыгарма болот да. Акылга башкаруу, акыл менен башкаруу эмес экенин, бул сүйүү бул өзү эмоция да. Бул сен сезим да, бул сен күлөсүң да, сен сүйүнөсүң туруп. Бул дагы сенин эмоцияң болуп атат, бул да сенин сезимиң болуп атат. Бирок сен аны башкара албайсың да. Күлкү менен сезимди, сүйүүнү бул салыштырып болбойт да. Сүйүү бул ушунчалык улуу сезим. Сүйүү албетте чыныгы сүйүү бар. Негизинен студенттик күндөрдүн ичинде 14 февралда демалентин деп белгилешкен да. Мен негизинен сүйүүнү бар деп эсептейм, чыныгы сүйүү бар, себеби менин башыман өткөн, азыр деле өтүп жатат. Буга далил мен 14 февраль күнү өзүмдүн сүйгөнүмө арнап жүрөгүм аттуу ыр жазгам да. Ошол ырды айтып берүү менен бирге сүйүүнүм бар экенин мен дагы бир жолу далилдеп өткүм келет да. Бир сөз менен. Жүрөгүм. Гүлдөй назик, суудай тунук жүрөгүң. Жүрөгүңө жол таба албай жүдөдүм. Эгер билсең, жол табуунун айласын, анда айтчы, кыйналбасын жүрөгүм. Сүттөй аппак, кардай жумшак көңүлүң. Билем аны, көңүлүңдүн жоктугун. Сүйүп калган мен байкуштан экүнөө, суу сатпачы, суу сабасын жүрөгүм. Сүйүү ыйык сезим, аны айтып атат талантка, сүйүү бул акыл менен башкарууга болбойт деп. Адам акылы менен адам. Анда акылсыз кантип сезим пайда болот? Шуну түшүнөсүзбү? Акыл менен башкарууга болот, бирок
бирок кээ бир состоянияларды адам өзүнүн акылы менен башкара албайт да. Силер дискуссияга айлантып ийдиңер окшойт. Мен силердеги ушул жакшы күндөрүңөрдөгү, эстен кеткис студенттик күндөрүңөрдөгү бир жакшы сезимдер менен жашап атасыңарбы деген бир суроо менен кайрылганмын да. Чындап жашап атсаңар, анын татымы кандай экен? Мына ошол жөнүндө айтсаңар, чыныгы сүйүү барбы? Акыл менен башкара алдыңарбы? Же бир кайсы бир күн мезгилдерде ушул акыл менен башкара албай бир адашкан күндөрүңөр болдубу? Ошол жөнүндө кеп козгосоңор. Студенттик жашоонун 5 жыл болсо, анын 2,5 жылын сүйүү коштойт да. Сүйүүнү акыл менен башкарып келсе болот. Эгер адам өзүн башкара алса. Бул сүйүүнү акыл менен башкарып болот дейт да. Бул сүйүүнү кантип, бул сүйүү бар да, бул кантип келип, кантип кеткенин билбейсиң да. Кантип башкарасың? Сүйүүнүн кантип келгенин, кантип кеткенин билбегенден кийин кантип башкарасың? Бул сүйүү нерсе бирнекени башкара турган. Мен ушул Замирдин оюна кошулам да. Анткени чыныгы сүйүүнү менимче башкарууга болбойт да. Анткени бул сезимдердин падышасы. Буну башкарууга болбойт. Бул сезимдичи буга далил ошол Улкан айтып кеткендей эле Канат менен Заринин сүйүүсү да. Канаттан кийин эле, Канаттын өлүмүнөн кийин Зарина да өзүн өлүмгө душар кылды да. Мында ошол Канат экөөнүн сүйүүсүнүн ушунчалык тунуктугун, ушунчалык ыйыктыгын байкасак болот да. Менин оюмча сүйүүнү башкарууга болбойт. Чындыгында сүйүү деп ортого кеп таштадыңар. Бул сүйүү чындыгында бул дүйнөдө бар, ал сезим, ыйык сезим чындыгында баарыбыз аны таана алабыз. Но бул жерде айтып атасыздар, акыл менен башкарууга болот сүйүүнү деп. Акыл менен сүйүүнү башкарууга болбойт. Акыл менен өзүн өзү башкаруу, а сүйүүнү башкаруу деген бир чоң тема жатат. Бар экенине ишенебиз, сүйүүнүнчү албетте бул ыйык сезимдинчи анан. Мындай да, адам бул жаныбарлардан, эгер биз сүйүүнү башкара билбесекчи, жаныбарлардан айырмалабыз калбай калат да. Адам ушул акыл эси менен гана адам болуп атпайбы? Адам ушул аң сезими менен адам да. Жаныбардан биздин айырмабыз ошол эле да. Биз өзүбүздү башкарып, кайсыл жерде кандай жашоо керектигин билебиз да, ошол аркылуу ганачы. Сүйүү бул сезимдеги ыйык сезим. Айттык, кайта айттык, канчабыз талаштык. Бирок сүйүүнү акыл менен башкарууга болот. Сүйүүнү силер айтасыңар, бул эмне? Бул сезим. Сүйүү адамдагы сезим. Аба сыяктуу көрүнбөйт десек, көрсөтүп бергиле. Анын формуласы бар десиңер. Сүйүүнүн тастыктай турган формуласы бул ушул акыр адам заты жаралгандан бери жазып келген ырлар. Анда көркөм чыгармалардагы сүйүүлөр тууралуу баяндар боло алат. Туура айтасың эмес, сенин оюңа мен да кошулам. Жүрөк менен сүйсөң ошол сүйүү. Ошондуктан мен өзүм жүрөк сүйөт деген ырымы окуп берип койсом. Сүйүү оту жалын болуп, магдыратып жылыт жудай калсаң тоңуп, анан барып өрттөнөсүң ал жалынга, өчүрө албай көөдөнүңө арман толуп. Сөзүбүздүн жыйынтыгы кылмакчыбыз.
Баятан берки айтылган жакшы сөздөр, жакшы бийден кийин мен силерде дагы мындан да жакшы ойлордун пайда болгондугуна күмөн санабай эле турам. Жаштарга карата мындай ишенимдер айтылат да. Жаштар булар келечектин куруучусу, мамлекеттин түптөөчүсү деген ишенимдүү сөздөр айтылып келет. Сиздер ушул келечектин бир келечек ээлери катары бүгүнкү күндөгү студент жаштар студенттик жоопкерчилик дегенде кандайча түшүнүп жатышат? Силер өзүңөр кандайча түшүнөсүңөр? Ушул суроонун тегерегинде ой жүгүртүп көрсөк. Биринчи кезекте мен үчүн өзүм үчүн бул ата энем астында жоопкерчилигим да менинчи. Ал ата энем мени студент кылып бул жака жөнөттү, мен алардын ишеничин актоого аракет кылам да. Бул жерге эмне үчүн келгем? Мен бул жерге окуу үчүн келгеммин. Өзүм келечегимдин пайдабалын тургузган келгеммин да. Ошондуктан бул жерде окуу деп жалаң окуу гана деп ойлогум келет да. Ар бир нерсенин өзүнүн жоопкерчилиги болот да. Студенттер дагы өзүнүн укугун билиш керек да, окуу экенин билиш керек. Бүгүнкү күндө студенттик мындай талапка жооп бере албаган студенттер көп да. Бүгүнкү күндө. Кече эле мисалы пикет болду, ошондо кээ биркилер телевизордон көрсөтүп атат да, атайын маалымат катарычы. Алар атайын акчага сатып алып барынган. Алар студентпи? Жок, алар студент деген наамга ээ жооп бере албайт да, кыскасы. Студенттик жоопкерчилик бул алдыга койгон максаттарга жетүү, коюлган милдеттерди аткаруу, окуу жана бир жолу окуу. Бул студенттик жоопкерчилик. Менин оюмча студенттик жоопкерчилик деген бул студент бул өз алдынча иштеп, өз алдынча окуп, өзүнүн келечегин өзү жакшылап түзүш керек деп ойлойм да, студенттик жоопкерчилик. Биз мектепте эжекелер китептерди берип койсо деле ушуну окубайт элек да. Бул жерге келгенден кийин өзүбүз аракет кылып китептердин аттарын жаздырып коет. Ошол китептерди өзүбүз таап, өзүбүз окуп, баардыгын өзүбүз аракет кылып атабыз да. Ошондо студенттик жоопкерчилик мына ушул деп ойлойм. Студенттик жоопкерчилик бул өзүңүн келечекке таштаган кадамың. Студенттик мезгилде кандай окусаң, сенин келечегиң ушул студенттик мезгилден түптөлөт да. Ошондуктан студенттик жоопкерчиликти биринчи орунга коюп туруп, сен билим алышың бул сенин келечегиң. Студенттин жоопкерчилигин мойнундагы эң чоң милдети, тагылган милдети ата эненин жана ошого үмүт байлап үйдө отурган инилеринин, агаларынын, эжелеринин, сиңдилеринин ишеничин актоо да. Эң негизи ата эненин жана мугалимдин берген ишеничин актоо. Мугалим мөмөлүү дарак дейт. Ошол мөмөлүү дарактын биз мөмөлөрүбүз. Ошолордун ишеничин актап, ошолордун берген билимин келечек муундарга жеткире билүү. Биздин ушул жерде көгүлтүр оттун боюна жол урушуу уюштурганыбыздын да бирден бир себеби бул бир баягы аудиториядан чыгып, ээн эркин сүйлөшүп, ээн эркин сыр бөлүшүү максатында ушул жерге чогулган элек. Биз аз да болсо өз сырларыбызды бөлүшүп, аз да болсо бири-бирибизге кеңешибизди айтып, кайсы бир деңгээлде бири-бирибизге жардам бере алдык деген үмүттөбүз. Сөзүбүздүн аягында баарыңардын окууңарга ийгилик каалап, ушул бир келген студенттик өмүрдө өкүнбөгүдөй болуп, келечекте бир түптөөчүсү, чыныгы студент деген наамдарга татыктуу болуп кетишиңерге чын жүрөктөн тилектешпиз. Алтыным бере керек, келчим мындай, отурчу жан эргиде ырдай, отурсак уктабастан түнү бою, шарактап таң атканча үн басылбай, шарактап таң атканча үн басылбай. Алтыным сен мендеги ойду билсең, ар дайым мени менен бирге жүрсөң, элесиң ак маралга окшоп кетет, көз ардан күлүмсүрөп чыга келсең, көз ардан күлүмсүрөп чыга келсең, сен барда караңгы түн аппак таңдай, ал тургай ай биз үчүн жаралгандай, сен менен таштак жолдо баратсам да, сезилет көл үстүндө бараткандай, сезилет көл үстүндө бараткандай, сен менен таштак жолдо баратсам да, сезилет
Достор, биздин видеобуз соңуна чыкты. Аягына чейин көрүп, колдонгонуңуздар үчүн чоң рахмат. Подписаться кнопкасын басуу менен каналыбызга катталып кетиңиз.